Мына, достор, таза дыйкан жаңасы аргымагы чыгып атат. Азыр маалыматты алабыз. Кол бала. Мынакей, дыйкандын коросунан. Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, жылкы сүйүүчүлөр! Ушул дыйкандын аргымагы сатыкка чыгып жатат. Азыр ээсинен толук маалыматты алып, сиздерге жеткиргенге аракет кылайын. Андыктан каналга катталып, лайктан басып туругула. Жалал Абад областы, город Көк Жаңгактан чыгып атат. Кунанымдан бери ушул агабызда экен. Азыркы учурда жаңасы, жазгы экасы. Бастыктарын көрүңүздөр. Бул жайлоону да көрүп келди бир жыл кой багып, былтыркы, мурдагы жылы. Кандай өнөрлөрү бар, жооштугун жөнүндө сурайбыз, бүт тарбиясын сурайбыз буюрса. Нери, токтой бериңчи, ака. Азыр жаңасы дедиңиз, а? Жазгы экасы, э? Жаңасы, жазгы экасы болот. Сизге кунанында келген да бул? Кунанында келди. 2 жылдан бери. 2 жылдан бери өзүңүз багып атасыз. Бою бир 1.55. 55тин тегереги экен, э? Ооба. 55тен кем эмес, бир 55 менен 55 плюс экен да, 60ка жетпейт. Үстү өтө тола. Үстү тола. Үстүн бир тартып коеюн, оюн жагын соруларын. Азыр орто эти бар экен, а? Ооба. Анчалык семиз эмес экен. Мына, сан эттерин туруп туруң, бир сыйра мүчөлөрүн тартып коелу. Сан эт жайында экен, бирок мына кабырга кашыктары, курсактары, мына сан эттери. Мынакей, жаныбар. Нарык буруңчу, бияк бетин тартып коелу. Ооздору жумшакпы, ака? Жумшак оозу. Мынакей, каш кабактарын да тартып коелу. Калласы тартты. Келлесин. Көкөсүн. Мынакей, маңдайы, таноолору. Оозун ачса, оозун азыр акырын ачайлычы. Жок. Жоошпу? Үстүн эми сайып чыгарып коюптур, үстүңкү азууларын. Мынакей, биягын көрөлүчү. Мынакей, бар экен, жоош экен да негизи, э? Жок. Жоош экен. Мынакей, көкүрөктөрү, туяктары тазабы, ака? Таза. Мына жерин өткөн ат дөйлөп коюптур. Улактабы? Улакта. Калган жагы таза, кудай кааласа. Кароого жоош экен, э, жаныбар. Бүт Кароого жерин жоош. карматып, буттарын карматып. Мынакей, достор, пайпактарын бүт. Быйыл үйрөтүп салып атасыз да эми, а? Быйыл ооба. 5-6 улак саттым. Мен дагы көргөнүмдү айта кетейин. Бир эки байкап калдым, киргенинде ынтылып Ооба. жакшы барат экен, э? Кириши жакшы болуп атат. Эми чыгарып Ооба, кичине тарбия кылыш керек экен да дагы. Ооба. Таза, тунук нерсе да. Эми таза. Мынакей. Кичине жылуулап коюңузчу мына жака. Жеңил эле экен, а, чуркаштар, а? Ооба, орто. Туяктары жакшы экен, а? Мен өзүм дос баламан алгам, Кара Алмаданчы. А. Ал дос бала Чоң Ачыдан алыптыр эле. Бир аксакалдан. Дакан урук деп саткан экен досума. Менин билишим боюнча ошол маалымат. Түбү негизи немеден, Ачыдан чыккан экен да? Чоң Ачыныкы, ооба. Түбү ачыдан чыккан экен, достор. Мына, дакан урук деп саткан экен, досунан алган экен, бир аксакалдан алып. Мына, санеттер жайында экен. Бирок буроолору кандай, ака? Буроолорун буроп коюңчу солго, оңго. Жакшы экен, кароого жоош, жебичи жакшы, ака. Жебичи жакшы. Өтө жоош. Жоош нерсе жакшы да өзү. Жебичи жакшы. Улакка дагы ынтылыштары, кириштери жакшы экен. Өткөндө сабап атканда бир эки байкап калдым улакта. Ооба, только тарбиялаш керек. Менин колум тийбей эле тарбиялай албай быйыл. Баасын канча коебуз, ака? Баасыны ушу 220 деп. 220га коебуз, а? Эми Соодасы бар, ака. Соодасы бар, кеми бар. Келип минип көрсүн. Жаккандар болсо, келип сүйлөшөбүз. Мына, кабактарын көрүңүздөр, баштарын. Жакшы, жактырсаңар, көрүп көрөсүңөр, достор. Немеде турат? Көк Жаңак шаарында, Жалал Абадта. Бияка номерлерин да калтырабыз акабыздын. Чалып, маалыматты алып, кайсы убакта келип көрүп, жакын арада улактар болсо, улакка дагы бир эки салып көрсөңүздөр да болот. Ооба. Чабып көрүп, бастырып көрүп ала бересиздер. Мынакей. Жана 220га коюлду. Кеми бар, жаңасы. Жайдак малында да бир аз тартып коелу. Биринчи аргымагыбыз ушул болду, достор. Азыр экинчи аргымагыбыз чыгат буюрса. Бүгүнкү тартууда накта дыйкандын аргымактары чыгат буюрса. Экинчи аргымак азыр мына тору чыгат. Экинчи атыбыз азыр. Маалыматын беребиз толук. Экинчи атыбыз да чыгып калды. Бир эки бастырыңчы, улуке. Шарт аяктарын тартып. Азыр маалыматын берели. Ээсинен сурап. Токтомчу, маалыматты бериңчи. Жашы кандай, ака, мунун? Бул жашы жазга 7 асы болот. Жазга 7 асы, э? Бул уругу таран уруктардан. Карамарттан алган булду. Карамартта Бакыт аканын Кашкабаттын баласы. Кийин ал Кашкабатты башка бирөөлөр алып, Төө Кашка деп ат коюшту. Ошо Кашкабаттын баласы, биринчи балдарынан. Уругу таран уруктан. Улат боюнча айтсам, быйыл үйүргө барып келди. 12 бээде жүрдү. Үйүрү жакшы. 12 бээ тең бооз экен быйыл. Дагы бир кунандай үй тай дагы бооз экен, ал бала салып койду дейт. Басыгы жакшы бул аттын. Ушу 6 жылдан бери чабам бул ака. Бир мүдүрүлбөдү. Улак ашкандачы. Мүдүрүлбөй жеңил чуркайт. Жүгүрүш жайында бирок, а? Көрүп Жүгүрүшү калабыз. жакшы. Улак тийгенде катыштары только ушу жакшы суутуш керек. Анан жакшы чабыш керек. Ошо. Жаныбар демек Бул үйүрү өтө жоош. Үйүрү гарантия экен да, ака? Үйүрү гарантия. Кулунга ооба. тийбейт, а? Кулун, эркек кулунга тийбейт бул. Сизге кайсы убагында келген? Мага бышты маалында келген. Бышты. Ооба. Демек, сизде 7 жылдан бери сизде экен да? Ооба, 6 жылдан бери ошо. 7-6. Аке, жаныбар жазга Өтө 7 асы. жоош. Кароого жоош. Кароого жоош. Жаш балдарын дагы карап. Пайпак сайпак байлатат, а? Жок эле. Полный так пайпак байлаткандар бүт. Быйыл үйүрдөн келгенден бери минилбей эле турат. Сарайда эле. Сарайда эле, ооба. Көкүрөктөр жайында экен. Кулгазык кылсам деп аттым эле, анан шартка байланыштуу саткан тура келди. Туяктары таза экен, оорулары жок. Туяктары таза баары. Тик туяктар. Ден соолуктары, сыртына чыгып кетиптир го, жеп ичиши жакшы экен, э. Жаныбар тик туяктан. Жемди жакшы жейт. Мунун бою дагы 1,55тин тегереги экен, э. Бул 1,55тен кичине пасыраак. Плюс минус экен да. Плюс минус, ооба. Жаныбар. Кабыргаштары, соорулары, жан баш сан эттери. Жан. Бул үн менен чуркайт только. Тизгин менен, үн менен. Жеңил чуркайт, чуркашы өтө жеңил. Үн менен эле ха десеңиз кетет тең, э. Камчы колдонбойм деле бул атты мингенде. Жаныбар. Суутуш керек экен, э, бастырыш керек экен, э. Ооба, мен быйыл куу казык кылам деп минбей атам да булду. Мына 25 жашка куу казык кылайын дедиңиз беле? Ооба, 25 000. Акча керек болуп кайра чыгардыңыз. Ооба. Шартка байланыштуу кайтып чыгат. Кичине оозорун кагып коюңузчу. Жерге салып көрөйүн деп. Жаныбар. Жаныбар. Ооз жумшак эле экен, ака. Бул жумшак, өтө жумшак. Буроолору да жакшыбы? Ооба, бир тартканда эле токтойт. Жаныбар. Булар өтө жеңил, өтө жеңил. Жаныбар. Жаныбар. Туйлап турат го. Муну чаппай эле коелу анда, туруп калган болсо, э? Ооба. Баасын канча коебуз, ака, мунун? Бунун баасы 300 000. 300 000. Азыр жолугунда кеми бар. Мынакей кабак каштары. Жаныбар. Бул өтө чоң жыйындарда жарап жүрөт да. Атасыбы, э? Атасы төө кашка деп. Мурун кашка ат дешет эле. Кара марттан чыкканбы атасы? Карамарттын аты. Сиз ошол жактан алгансыз, Бакыт Мен акадан, ошол жактан алгам, жездемен алгам. Бакыт аканын укасы менен жездем болот. э? Жездесинен алыптыр да анда улук. Мынакей жаныбар. Адрес: Жалал Абад областы, город Көк Жаңгак. Бияка да номерлерди калтырабыз. Чалып маалыматты ала бересиздер. Бул атыбыз 300 миңге коюлду. Мынакей жаныбар. Таран урук. Бул 5-5 чапкан адам болсо, 5-5ке мукуш жарайт. Ат жеткирбейт. Жүгүрүүгү көрүп жүрөбүз го, жакшы, жакшы жүгүрөт. Күлүк нерсе. Мынакей жаныбар. Такага деле жоош экен да анда, э? Такага жоош, баарына жоош булар. Арасында койлор деле аралап жүрө берет бул. Жайлоого деле миндиңиз окшойт муну, э, койго. Жайлоодо эми жүргөн. Жаныбар. Тоо ташка деле пышып бүткөн жылкы экен да, мынакей жаныбар. Үйүрү бар, Үйүрү өтө. булагы бар. Мынакей жаныбар. Көрүңүздөр. Кичине тиштеткен тырыгы бар. А так жакшы, оорутуп алигиндей кылбайт. Эмнеде? Ооба. Сыртында эле шрам экен го бул. Кичине. Мынакей. Ошо. Чуркайм эле дей берет экен да бул ат. Бирок оозу жумшак экен. Дыйкан кол бала аттары. Жаныбар. Жоон ат экен негизи. Жаңасы бул жакта турат. Экөө тең сатыкка тарттык буюрса. Колдон келишинче маалыматты бердик. Ээсинен да толук маалыматты алып аласыздар. Телефонду коебуз, номерлерди.